Яктами? Мына. Ой, ҷала пулемётҳо кути бибинӣ. Укси бибит, қариб занонд. Айтылмайт. Ассалому алейкум, амансыздарбы, кыргызстандыктар! Сиздерден сураныч, урматтуу Фейсбукта колдонгондор жана Ватсапта группаларга жөнөтүп аткандар, биздин ушул курал жарактарды жана ошондой эле оор техникаларыбызды вообще көрсөтпөңүздөр. Сиздерден сураныч, таркатпаңыздар группадан. Маалымат кетип атат тажиктер тарапка, ошол бөлүшүп коюңуздар. Рахмат. Биздин ушул тургундарга, жалпы эле ошо кыргызстандыктарга бүгүнкү күндө мына ушул тажик тараптын ушул төрт көчөнү тосуусу эмне себептен келип чыкты жана учурда абал кандай, мына ушул тууралуу, ушул элдер эвакуация болуп атат, кандай болуп атат, ушул тууралуу бизге айтып берсеңиз. Эми бул азыр эми ушундай бир кырдаал оор болуп турган. Бизге бир саат 18:15 чамаларында бизге ушундай маалымат болду: тажик тарап макулдашуусуз же бизге билдирүүсүз төрт көчө жана биз айтып аткан төрт көчө участогунда Ош, Баткен, Исфана жолунун трассасыны белгисиз себептерден тосуп салды, эл азыркы күндө топтолуп атат деген маалымат түшкөн. Ошол эле кезде биз сураштырып маалымат алганда, тажик тарап биз менен макулдашпай, бизге мындай билдирүүлөрдү жасабай туруп, ошол чек арага жакын жерде курулуш иштерин баштаган. Ошол күч түзүмдөрү барып эскертүү берип, келгиле, элди мындай тынч жаткан элди дүрбөлөңгө салбай, бир макулдашып, провокация барбай токтотуп тургула деген мындай эскертүүсүнө баш ийбей, кайра уланта баштаганда, кандайдыр бир себептерден ошол жерде жашаган элдер ошо жолго чыгып, жолду тосуп алган. Бирок ошол жердеги айыл өкмөт башчылары, райондун акими барып, президент ыйгарым укуктуу өкүлүнүн өкүлү Абдикарим Алимбаев ошол жерде баары сүйлөшүүлөрдөн кийин бул калыбына келип, жол кадимки режимде иштей Ачылган, баштаган, ачылган, кыймыл калыбына келген. Бирок ошого карабай 10 мүнөт, бир 7 мүнөттүн чамалап өткөн чамаларында кайра ушундай ок атышуулар башталып кеткен. Окту ким атты? Тажик Бул тараптан тажик чыктыбы тараптан же? Белгисиз, бизге эскертүүсүз ушундай бир провокациялык иштерге барып, ушундай аракеттерди көрүшөт. Азыркы күндө баардыгы, райондун акими, облустун жетекчиси, күч түзүмдөрү баардыгы өздөрүнүн тажик тараптагы кесиптештери менен сүйлөшүп атат. Баарына маалыматтарды бергенбиз, токтотууну, ушундай талаптарды коюп, сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Эми кээ бир чек арага жакын, чек ара тилкесине жакын аймактагы жашоочуларды биз мындай чыгарып кетүүгө мына аракеттерди жасадык. А бизге азыркы келген маалыматта мындай жаракат алган же бир кандайдыр бир нерселер болгон боюнча башка маалыматыбыз жок. Азыр атышуу токтодубу мына? Атышуу азырынча жок, азырынча жок. Бир сааттан ашык атышуу болуп атат, э? Чамалап калды ошол бир сааттан. Чоң рахмат.